интернет желесиндеги сайттардан алынган акыркы маалыматтар менен сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда. Бүгүн мен анын Нурдөөлөт Таштанбекулу айтып берем. Саламатсыздарбы? Көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'да, Facebook'та жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Спикер Дастан Жумабеков Франкфурт на Майне шаарынын аталышын кайрадан туура эмес айтып сынга кабылды. Жогорку кеңештин төрагасы Дастан Жумабеков 16 январдагы сессияда Франкфурт на Майне шаарынын аталышын кайрадан туура эмес айтып сынга кабылып күлкү болууда. Ал документте дагы шыры окуй албай тактап окуп берип жатып Франкфурт на Майне шаары деди. Эске сала кетсек, Дастан Жумабеков былтырдагы ушул шаардын аталышын айта албай коомчулуктун катуу сынына кабылган. Тагырагы 2017 жылдын 18 сентябрында Франкфурт на Майне шаарында кол коюлган аграрды өндүрүштүк сатып өткөрүү байланыштарынын каржылоо долбоору боюнча Кыргызстан менен Германиянын өнүктүрүү банкынын ортосундагы каржылоо жөнүндө келишимди ратификациялоо тууралуу мыйзамдын долбоорун окуп жатып, аны да шаар окуй албаганы аз келгенсип, шаарды туура эмес окуган. Франкфурт на Майне дегенде Франкфурт жана Майне деп, Майне шаарын деп дагы кайталаган деп жазат аргумент чекит кейжи сайты. Мадумаров экөөбүз кыйкырганды гана билебиз, бирок мен айырмаланып турам. Ушинтип 16 январда Кыргызстандын Малайзиядагы элчиси Азимбек Бекназаров Мадумаровдун бийлик кызмат берип сатып алып жатат деген сынына жооп катары басма сөз жыйынында билдирди. Анын айтымында Адахан Мадумаров ага караганда акылдуу, чырайлуу жана жаш бакырчаак экен. Мен андан айырмаланып турам. Ал кол койгон документтерге мен кол койгон эмесмин деди элчи. Анан Мадумаровдун колу турган документтерди тизмектеди. Каркыра, Маймак сыяктуу кыргыз жерлерин казак тарапка өткөрүп берүү, Баткендеги жерди ижарага берүү жөнүндө меморандум, Көлдөгү 4 жер тилкесин Казакстанга берүү, азыр алар анклав болуп калган экен. Ал Мадумаров коопсуздук кеңешинин катчысы болуп туруп, өз милдетинен аша чаап Тажикстан менен меморандумга кол койгонун айтты. 2005 жылы мен Бакиевке кирип, Мадумаровду социалдык маселелер боюнча вице-премьер-министр кылып дайындоону сурангам. Ошондон кийин эле азыркы Даниил Урутский мурдагы Данияр Үсөнов менен жетелешип калган, деди Бекназаров. Мындан тышкары Мадумаровдун башка күнөөлөрү жөнүндө да айтып берди. 100% партиялык тизмени киргизди. Бакиевдин алдында президенттик кеңешти түзүүнү сунуш кылды. Бир гана апрель революциясы тоскоол болуп калды. Ак жол партиясын түзүшкөн. 2009 жылы Центерра менен жаңы келишим түзүүнү колдогон, деди ал. Экөөбүз көп жагынан окшошпуз, бирок мен документтерге кол койгон эмесмин, деди Бекназаров дагы бир жолу, деп жазылат Кыргыз Today чекит кейжи сайтында. Бекназаров, Жээнбеков Кудайдан корккон таза адам. Кыргыз Республикасынын Малайзиядагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси Азимбек Бекназаров маалымат жыйын өткөрүп, президент Сооронбай Жээнбековду мактады. Мен президентке ишенем жана ыраазымын. Жээнбеков Кудайдан корккон таза адам. Ал үй бүлөлүк бийликти орнотпойт. Мен бардык президенттер менен иштештим. Бирок Жээнбеков гана мени менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, конституцияга өзгөртүү киргизүү боюнча талкууга макул болду. Жээнбековдун пиар кызматы начар иштеп жатат. Анын командасы мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин командасы. Мен аны Жээнбековдун өзүн эле айткам, деди Азимбек Бекназаров, деп жазат факты чекит кейжи сайты. Жогорку кеңеште кайрадан жаман, суук кабарларга тыюу салууну көтөрүп чыгышты. Менимче биз бардыгын жарыялай берип чектен чыгып кеттик окшойт, деди Жогорку кеңештин транспорт, коммуникация, архитектура жана курулуш комитетинин жыйынында депутат Кубанычбек Жумалиев. Депутат Дубай жаман кабарсыз эле эң сонун жашап жатышканын айтып берди. Дубайда мисалы туристтик кадыр барыкты сактоо үчүн бардык массалык маалымат каражаттары суук кабарларды өткөрүшпөйт экен. Катуу көзөмөлгө алып бир дагы жаман кабар чыкпайт, деди ал. А бизде Атыгүл КТРКда бардыгын бир күндө болгон өрттөр, араздашуулар, ызуучуулар, кырсыктар бериле берет. Анын пикиринде өкмөт бул маселени карап чыгышы керек. Жыйында депутаттар Кыргыз Республикасынын АБА кодексине өзгөртүү киргизүү жөнүндө мыйзамдын аткарылышын талкуулашкан эле. Белгилей кетүүчү жагдай суук кабарларга тыюу салуу талабы менен чыккан Кубанычбек Жумалиев жалгыз депутат эмес. 2018 жылдын ноябрында жаман кабар чыгарбоону фракциядагы кесиптеши Акылбек Жапаров да көтөргөн. Ал муну менен Кыргызстанга туристтерди тартабыз деп айткан. Акылбек Жапаров жаман кабарларды орус тилинде жана интернетке чыгарбоону сунуш кылган.
Биз жаманды жашырып, жакшыны ашырышыбыз керек. Бул кыргыздын салты. Аны иш жүзүндө көрсөтөлү деген эле Акылбек Жапаров деп жазат Кыргыз Today Чекит кейжи сайты. Азыркы учурда да көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'та, Facebook'та жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Вице-спикер үйбүлөлүк зомбулуктан канча аял каза тапканын айта албай койгон Ички иштер министрлигинин башчысынын орун басары Памир Асановду зекиди. Вице-спикер 2018-2019 жылы үйбүлөлүк зомбулуктан каза болгон аялдардын санын сураган. Асанов 2018 жылы 2 аял көз жумду деп жооп берди. Буга кошулбаган Касымалиева жалпыга маалымдоо каражаттарында 68 аялдын каза болгону боюнча статистика чыгып жатканын айтты. Ал эми 2019 жылдын статистикасын сураганда жооп бере албай, соңку учурда катталган 2 аялдын өлүмү тууралуу айтып кирген. Андан соң депутат зомбулукка тушуккан 8159 адамдын канчасы эркек, канчасы аял экенин билүүгө кызыкты. Бирок Ички иштер министрлигинин башчысынын орун басары эркектердин саны 5752, аялдар 393 экенин айтып, бир топко чейин эрежелеп так санын айта албай калды. 5752 эркек зомбулуктан жапа чектиби? Эмне деп айтып жатканыңызды түшүндүңүзбү? Жакшылап даярданып келбейсизби? Же эч нерсени билбейсизби? Жаш баланын жообундай болуп жатат. Сиздерге арыз менен кайрылганда да ушундай мамиле кыласыздар. Сиздер үчүн бул кылмыш эмес. 8159 фактынын ичинен 563 гана иш сотко өткөрүлгөн. Канчасы жазаланды? Бул жерде эрежеле окуп отурасыздар. Абдан уят деди Касымалиева деп жазат Спутник агенттиги. Усеновтун уникалдуу кеңеши Жаманкуловду жардан ары кулатпайбы? Ырчылык өнөр менен элге таанылган Урмат Усенов деген ырчы жигит маданият, маалымат жана туризм министри Азамат Жаманкуловдун кеңешчиси болбоду беле. Аныгында кеңешчилик кызматка кагылып согулган, жетекчилик тепкичтерди басып өткөн, баскан жолу байсалдуу адамдарды коюш керек эле. Анан министр Жаманкулов өзү 33 жашта болсо, кеңешчиси 38 жашта. Анын үстүнө Урмат Усенов мурун кийин мамлекеттик, анан калса жетекчилик кызматтарда иштеген эмес. Кантип кандай уникалдуу кеңештерди берип атты экен? Бул жерде тажрыйба, билим деңгээли эмес, экөөнүн тең таластык экенин эске алып карасак, жердешчилик деген оорунун айынан Жаманкулов Урмат мырзаны кеңешчи кылып алганын баамдасак болот. Бирок бүтүндөй бир өлкөнүн маданияты жердешчиликтен бийик болуш керек ко. Азамат Капарович, кандай дейсиз деп жазат Дефакто сайты. Жер үй боюнча Жээнчураевдин билгени барбы? Таластагы ири алтын кени бар жер үй маселеси боюнча жыйындар, митингдер болуп атат. Кызыгы бир учурда Кумтор алтын кени боюнча алчы таасын жеген Дастан Сарыгуловко окшогондор бүгүн жер үй маселесинде да акыл айтып жүрүшөт. Булардын көзү алтын көрсө эле кызарат экен го. Кудай ургандыкы. Анан биздин таң калганыбыз жер үй маселеси көтөрүлсө эле таластык депутаттар Мирлан Жээнчураев менен Кенжебек Бокоев дегендер кумга сиңген суудай эле жок болуп кетишет негедир. Эл алдына чыгып калыс пикирин айтып койгондон кадимкидей айбыгышат, коркушат. Булар эмнеден эле коркот деп жандырмагын таппай жүрдүк эле көрсө булардын корко турган жөнү бар экен. Эгер жер үй боюнча маселеде пикир айта турган болсо эле шефи Өмүрбек Бабановдун маскасын сыйрып алышы толук мүмкүн экен да. Же андай эмеспи Жээнчураев деп жазат Nazarnews Чекит кейжи сайты. Бийликтин рейтингин түшүргөн Сатыбалдиев кызматынан кетпейби? Президент Сооронбай Жээнбеков аймактарды өнүктүрүүнү өзүнүн президенттик мөөнөтү аяктагыча ишке ашыруучу приоритеттүү багыттардын бири катары эсептеп, жыл сайын аймактарды өнүктүрүүнү биринчи орунга коюп келүүдө. Жээнбековдун бул демилгеси аймак өнүкмөйүн өлкө өнүкпөйт деген уран. Аныгында аймак бекем болмоюнча кайдагы экономика, кайдагы стабилдүүлүк? Тилекке каршы президенттин бул алгылыктуу демилгесин аруу максатын ишке ашыра турган кадрлар чабал. Эл ичинде кадыр баркка ээ эмес. Эптеп күн өтсө кресломдо көп убакыт отурсам дегендер болуп атканы бүгүнкү күндүн чындыгы. Ошондой кадрлар элдин бийликке болгон ишенимин күн сайын азайтып, ажырымды барган сайын чоңоюшуна себепкер болуп жатканын бийлик башчылары да моюнга алышы шарт. Өкмөт башчы чабалдыгын көрсөтпөй чечкиндүү кадамдарга барып, облустагы өкүлдөрдүн жасап аткан иштерине терең анализ жасап, элдин үнүн угуп колунан иш келбеген, иш эмес интригадан башы чыкпагандарын тазалабаса, элдин кары күн сайын күчөп отуруп, аягы жаман болушу мүмкүн. Ошондой кадрлардын бири өкмөттүн Жалал-Абад облусундагы өкүлү Кыянбек Сатыбалдиев.
Кыянбек Сатыбалдиев Жалаватка жаңыдан өкмөттүн өкүлү, губернатор болуп барган деле, аны жакшы тааныгандар жарытулуу иш кыла албаган адам килейген облусту башкара алмак беле. Кыянбектин кыйратып жасаган ишине караганда бузукулук иштерди мыкты кылганын гана көргөнбүз деген нааразы кептерди айтышканын маалымат каражаттары ошон деле жазып чыгышпады беле. Сатыбалдиев иш кылгандын ордуна интрига менен алектенип, мамлекет башчынын саясатын туура жүргүзүүнүн ордуна аны элге жек көрсөтүүгө аракет кылып жатканын кандай түшүнсө болот? Президент кызматына киришкенден бери Кыянбек Сатыбалдиев Жалаватка кудалар кутуруп атат. Көп маселени ошолор чече баштады. Элдин кыжырына тийип атышат. Мен сунуш кылган адамдарды карап дагы коюшкан жок. Эртең президенттин башына кокус кыйынчылык түшкөндө булар качып кетишет. Жалаваттан каранын көрбөйт. Мына биз мен баштаган команда туруп беребиз деп айтканбы? Ошентип ажоону элге жаман көрсөтүүнү баштаганбы? Мындай ушак айын кептерди азыркыга чейин айтып жүргөнү далилденеби? Калк айтса калп айтпайт дейт. Килейген облусту башкарган бийлик өкүлүнүн ушул кылыгы акылга сыябы? Дайыма жогорку жетекчиликти тымызын уят кылууга киришип, туугандары боюнча ушак таратып келгени ачыкталабы? Бул боюнча президенттик аппаратка да кайрылуу болгону айтылууда. Өкмөт башчы бир гана аткаруу бийлигин эмес, мамлекет башчысына да сөз тийгизип жаткан Кыянбек Сатыбалдиевти эмне үчүн ээлеген кызматынан кыя чаап түшүрбөйт? Жалалабатта аймактарды өнүктүрүү ураанынын астында жаңы идеялар, эл жапатырма колдой турчу демилгелер Кыянбек тараптан көтөрүлдүбү? Тескерисинче, элдин социалдык абалы жакшыруунун ордуна Кыянбектин облус жүгүн тарта албай, жаңы жумушчу орундарды түзүлбөгөндүктөн четке мигрант болуп кетип жаткан улан кыздардын саны өсүп жатканы калпы? Кыянбектин интрига жасаганга маш экени ушул фактор менен эле бүтүп калбайт. Аймактарды өнүктүрөбүз, элетте жашаган элдин социалдык абалы оңолушу керек деп аракет кылып жаткан Сооронбай Жээнбековдун багыты Кыянбекти кызыктырбай төңдөнөт. Мамлекетибизге киреши алып келип жаткан, айрыкча өзү башкарып жаткан облустун экономикасынын өнүгүшүнө эбегейсиз салым кошкон кыргыз нефтегаз ишканасынын ийгиликтерин колдогондун ордуна Майлысуу шаарындагы Майлысуу лампа заводуна каршы коюп, өз көлөкөсүн көшөгө артына жашырып, тымызын от жагып болбогон жерден интрига чыгарууга кам көргөнү жетекчинин жасай турган ишиби? Майлысуу лампа заводу өндүрүш үчүн жаратылыш газын кыргыз нефтегаздан келишимдин негизинде сатып алат. Кыш мезгили келгенде Кочкор Ата шаары жана анын тегерегинде жашаган айылдарда жашаган элдин газ керектөөсү көбөйгөндүктөн кыргыз нефтегаз Майлысуу лампа заводуна жаратылыш газын көлөмүн азайтууга туура келет. Бул тууралуу ишкана лампа заводко алдын ала маалымат берет. Лампа завод Газпром Кыргызстандын кымбат тарифине чыдай албай экономика министри Мукамбетовго, өнөр жай энергетика жана жер казынасын пайдалануу мамлекеттик комитетинин төрагасы Осмонбетовго жана өкмөттүн Жалаваттагы өкүлү Сатыбалдиевке 2019 жылдын 26 декабрында кыргыз нефтегаз өндүргөн газды карапайым адамдарга берүүнү токтотуп, бизге берсин деген тариздеги кайрылуу жазышат. Сатыбалдиевтин колуна кат ошол күн эле тийип, кайра ошол эле күнү кыргыз нефтегазга маселени чечип берип койгула деп кайра келиши күмөндүү жаратпай койбойт. Кыргыз нефтегаз өндүргөн газды биринчи кезекте ошол аймакта жашаган карапайым калкка берүүдөн баш тартса, на ошондо элдин арасында нааразычылык күч алып, адамдар көчөгө чыкмак. Интриганы уюштургандын максаты ушул болчу да. Президент элеттин жашоосун өзгөртөбүз деп билек түрүнү иштеп жатса, кыргыз нефтегаздын арзан баадагы жаратылыш газды биринчи кезекте элге бергени колдоого ала турган саамалык. Сатыбалдиев дал ушул демилгени кубаттап, кыргыз нефтегаздын жетекчилиги кабыл алган чечимди колдоп, биз биринчи кезекте өз элибизди арзан газ менен камсыздашыбыз керек. Артканын жеке менчик компанияларга заводторго беребиз десе куп жарашмак. Мындай кадам таштагандын ордуна тескери кетип жатпайбы? Ушул чечими менен элге мамлекеттик саясатка көңүл кош экенин билдирип койгондой болду. Суроо жаралат. Кыянбекке мамлекеттик саясат элдин абалына караганда жеке менчик ишкана тарапка бир жактуу уктап, андан өз капчыгын кампайтуу жогору турабы? 2019 жылдын ноябрь айында Майлысуу шаарынын тургундары аймакта нефть өндүргөн кытайлык компанияларга каршы митингке чыгышкан. Кытайлыктар көпүрөнү талкалап бүтмөй болду, жолубузду жок кылды, жол салып берсин деген сыяктуу нааразычылыктар айтылган. Майлысуу шаарынын мэри келип топтолгон элди таратууга аракет жасап, абалды жөнгө салууга жан үрөп жатканда анын телефону шыңгырап калат. Алса облус жетекчиси Кыянбек Сатыбалдиев эмне болуп жатасыңар деп сурайт. Мэр элди таратууга аракет жасап жатканын айтса, Кыянбек тимгой таратпай, топтолгондор кыргыз нефтегазга каршы атака жасай беришсин деп айтканы ырасбы? Бул ишти эмне үчүн укук коргоо органдары иликтеп көрбөйт? Майлысуу шаарынын мэринен сураштырса, ошол адам барын айтып бермек да.
Кыянбек Сатыбалдыевтин негизги милдети облустагы коомдук саясий абалды сактоо болуп эсептелет. Мэрге топтолгон элди таратпай эле кой, ызычуу кыла берсин деп жатканы чын болсо, бул азамат өз милдети болгон коомдук саясий абалды сактоонун ордуна облуста ызычуу чыгаргысы келип жүрөбү. Өкмөт башчы өз өкүлүнүн кылык жоруктарын иликтөө үчүн кызматтык териштирүүнү кечеңдетпей баштоого буйрук берип, аны элеген кызматынан бошотуп коюу менен эле чектелбестен жоопкерчилигин карашы керек. Бүгүн мыйзам барына бирдей экенин чиновниктер өздөрү эле үлгү катары көрсөтүүсү шарт болуп турат. Эгер Кыянбек Сатыбалдыев интригаларын улантып, Жалал-Абадты жетектеп олтура берсе, элдеги жек көрүү ириң сыяктуу чогул атта бир күнү жарылат. Ошондо өкмөт башчы Абылгазиевтин дагы колунан эч нерсе келбей, Кыянбек менен кошо өзү кызматы менен кош айтуусуна туура келет. Жалал-Абад облусундагы абал ошондой көрүнүшкө алып бара жаткан чагы. Эртерээк ойлонуп чечим чыгарыш гана керек, деп жазат Арба Чекит КЖ сайты. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. Айтмакчы 7-чи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларына кошулууну да унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар.